Кыргыз сыйлаган, эй, кош эл тегиз. Макемди биз да сыйлап ошентебиз. Кечесине куттук айтып келип калды калкым Нурсултан Кутман деген кош эркеңиз. Маке, тарсыйып турганыңа караганда, тамактан кем кылбаптыр кожойкеңиз. Анан ал семиз эмес деген окуяңды азыр айтып берди бакыттай дос эркеңиз. Бүгүн кол булгаган Абдылда жок дебесеңер, концертин берип жатат ошол семиз, ай эй, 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 эй. Маке, кечээ укмуш айтыш өткөндөн ордодогу сиз умураган уттуңуз жолдомону. Улуу жерде сыйынып келсе экен деп улуулардын болду окшойт колдогону. Ай, бирок ал байкуштар кайдан билсин Макемдин такыр бөлөк болжогону. Ошол жерге эптеп барып алгандан соң, мунун 15 кило таштасам деп ойлогону. Бул тегеренип кабаның арыктайм дейт, телефондон көрүп алып жол жобону. Бирок каба ташка мунун кайдан колу жетсин, кайрандын араң жетет колго колу. Ай, бул арыктабайт Кыргызстандын чогулуп молдолору, кайра кайра берсе да жолдомону, ай эй, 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 эй. Аравия Кыргызстандан алыс демек, ал жака Макем учак менен арыш келет. Бул эл катары самолетко билет алсаң, эч нерсесиң өзгөрбөй барып келет. Анын үстүнөн эки жагын Макемдин жабыш үчүн бир 50 метр акча эшеп табыш керек. Эми, Маке, күнөөлөрдү элең азайтып келип албай, салмактыдан азайтып алыш керек. Аталар аттап, тондоп, жылдап жүргөн, ал үчүн белди бекем таңыш керек. Болбосоң, эл катары барып келсең, бир гана күнөөлөрүң калып келет. Бир вариант, төгүп терди сиз арыктап алыш үчүн төө менен же жөө менен барыш керек, ай эй, эй, эй. Бир умура Макемден садага деп бир байкелер бериптир сага белек. Укмуш таамай баа бердиң, Кутман досум, умурада бербейт деп сага көмөк. Самолеткоң отурса, ооп кетип сандаган адамдарга баля келет. Паникага алдырып пассажирлер парашютум каякта, кана демек. Бирок Макем экөөбүздө санаада жок, бакырып өкүрсө да бара берет. Дардайып гостиницадан уктап жатса, бул дагы 5-10 килону ала келет. Эгерде сен айткандай жөө жөнөсө, жол узак, баш аяксыз талаа келет. Аравия каякта, биз кайдабыз? Акактап ара жолдо кала берет. Төө минсе, төрт аяктап арам өлөт, жөө жүрсө, салмагынан таман өлөт. Мамлекетти мындай кой материкте, макемди көтөрчүтө жарала элең, ай, эй, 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 эй. Каалашыңча макемди тепкиледиң, канап кеттиң уккандаң эт жүрөгүм. Эй. Калжаңдаган экөөңөргө кор кылбастан, карының келип кетти кескилегим. Курсагың кайта кайтаң айта бербей, кадырын билишсе экен деп тиледим. Мадырабаш экөөңөрдөн коргобосом, Мамбетти неге досум деп жүрөмүн? Ой, баре, канча. Кече «Бейиш» деген кинону көрүп алып, не кылсам деп көп санаа жеп жүдөдүм. Ал энесин салып алып арабага, ар кандай кыйын жолдун өттү көбүн. Маке досум энемдей болбосо да, майтаманың келип кеттиң өпкүлөгүм. Анткениң 200 килограмм жан досумду энесиз тапкан тууган деп билемин. Арабтардын жерине карап тургун арабага салсам дагы, жеткиремин, ай, эй, эй, эй. Экөөң укмуш сайрайсың, сайрасаңар, экс президент болгонсуп кайнатаңар. Бир заматта бир мандагың айланасың, бириңерди бириңер жандасаңар. Шымыңарга батпай бук болосуңар, шылдыңга бул Мамбеттиң албасаңар. Араң бир умурага жолдомо алсам, арамбы бир жакшы сөз арнасаңар. Бакем арабага салсам да жеткирем дейт, тандагыла мендей дос тандасаңар. Кумда сөөгүм калса да өзүң алып бар. Бул Кутман менен Нурсултан аңгасалар. Чоңураак Беке менен камдагыла, чын эле арабаны камдасаңар. Балпайган бул Мамбетти билесиңер, башкасы бош барат албасаңар. Каба тургай карпинкага жетпейсиңер, хованын дөңгөлөгүн салбасаңар, ай, эй, эй. Бул эки мадырабаш тим турбайбы, мыңкылдап кычыштырып тил тырмайбы? Технологияң өнүккөн бул заманда төө эмес, самолетто былкылдайлы. Төсүнө жооп берсем, бул экөөнүн төбөсүнөн ургандай шылкыйбайбы? Алдырбай бул экөөнүн агрессиясын аңандан көрө макеңер зыңкыйбайбы? Күчүктөргөң эзели таланбаган, гүрүлдөгөн Мамбетте сүр турбайбы? Материкте көтөрчү төө жарала элек деп малдыбайып баштады кылтыймайды. Мамбеттин келинчеги мыкты дешет, маани берсем, ошол сөз чын турбайбы? Макеңерди көтөргөн кыңк этпестен, жеңеңер материкте туул элек пил турбайбы? Ай. Ай, маке, кандай айтсам тил албайсың. Мени бир ал, өзүңдү миң алдайсың. Аялыңды чын эле пил деп айтат, ал жок, сен эч бир жерде жүрө албайсың. Ошол пил ордуңуздан козгобосоң, олчоюп өтүгүңдү кие албайсың. Ээрчитип жеңекемдин алып барбасаң, эшигинен Мадинанын кире албайсың. Ал жакта сүйө турган каaba таш бар, апчемди каалашыңча сүйө албайсың. Эми кечирленбей ал жака тынч барып кел, кээде сен өз өзүңдү тыя албайсың. Тилиңди салаңдатып жөө басасың, пилиңди умрада мине албайсың. Ай, ей, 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 ей. Жараткандан үмүттүң үзбөш керек, жакшыларга берилет жүздөп белек. Умрага жолдомоң уткандан соң, умтулуп аракетти күчтөш керек. Хоованын дөңгөлөгүн тапкыла деп макем да тапшырманы күчтөп берет. Тиги бакем арабаны кайдан айтты, эми анын алдың артын түздөш керек. Хоованын дөңгөлөгүн табаттырбыз, салгандын бир айласын издеш керек. Андай чоң дөңгөлөктү арабага макемди кран менен, эй, жүктөш керек. Ай, эй, эй, эй. Ооба, нуке, бир кран табыш керек, бирок аны табыш үчүн да тааныш керек. Эч болбосо бир айла кылгыла деп МЧСке жардам сурап чалыш керек. Анан алды арты кургак барып келиш үчүн арабага бир 100 боо саман жайыш керек. Эптеп жүктөп алгандан соң ообош үчүн эки жагын бекемдеп таңыш керек. Ай, бирок мен жипке гарантия бере албаймын, трос керек, болбосо кайыш керек. Сапатына тростун гарантия деп азыр сатуучу да 40-50 гана пайыз берет. Кандай болуп кетет жолдо биле албайбыз, катинказым кененирээк табыш керек. Ой, маке, ошончо узак жолго бараткан соң ортодо бир жуунтуп алыш керек. Кара деңизге бир жума чылабасаң, кашайып буга Каспий дагы тайыз келет. Айтор, макемдин умрага барып келген акчасына мамлекет 4-5 мектеп салыш керек. Мейли, эми эмнеси болсо да барып келсин, эртең буга өз баасын тарых берет. Ай, билбейм, ошончо тозок тарткандан кийин дагы бул барып келет же жолдо калып келет. Ай, эй, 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 эй. Элигип каршы терши сайрап аттың, экөөңдү угуп ичимден кайнап аттым. Оюмдан элестетип трос менен ооп калсам, амбетти мен байлап аттым. Ал макем саманда жатат экен, айтчы келин, мен байкуш кайда жаттым? Паспортун карап постон бул ким десе, бул 10 жыл мурун түшкөн деп сайрап аттым. Элестетүүдөн дагы коркуп жатам, досум, мени бүгүн айгараттың. Өз тилим өз өзүмө жоо болуудан өз өзүмдүн ичимден каргап аттым. Таманың өпкөн жерден токтоп калбай, тачка менен алып барам деп кайдан айттым, ай, эй, эй, эй. Тандаганда да мыкты дос тандаптырмын. Жаңы эле таманымдын өпкүзө салбаптырмын. Бул Бакыт досум алдабайт деп ишенсем, бат эле позицияңдың алмаштырдың. Сен ичиңден өз өзүңдү каргап турсаң, мен тышымда элең өзүңдү каргап турмун. Алмазбектин алдаган Сооронбайдай, акыры сен да мениң алдап тындың. Жан эле Кутман, төменен барыңыз деп айттың эле, билгендей айткан экен, кайрат кылгын. Кур сөзүнөн алданбай, бул Бакыттын, Кутмандын төсүн минип албаптырмын, ай эй, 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 эй. Чымындай ар бери учуп кулагыман чыктыңар, тиягыман, биягыман. Кулагыман ишенбей бара жатам Кутмандын апыртмалуу пиарынан. Кызык кылып айтсаң дагы, сен, Кутманым, кыйыштырып айткан жоксуң кыямынан. Таңа бербей, ар жерге сала бербей, таланттын корккулачы убалынан. Коркунучтуу кылып мени сүрөттөбөй, корккулачы Кудайдын сурагынан. Акыр бир күн барармын умурагаң Алланын чийилбестен, чийилбесем планынан. Үстүнөн Ухуттоонун чыгып алып, ушул үч шайтан оңолсун деп дуба кылам, ай. Макең эл дагы салып атат сары эсебин, эч эле кыялбаган жан экенмин. Таманың өпкүзөм деп айтасың да, сен дегенден ак эткенден так этемин. Жанатан бери ырдап коштосом да, мени сен кылып алдың кара эшегин. Өзүң дагы ойлонуп бир байкап көрчү, өзүңдө да маселе бар экенин, ай эй, эй, эй. Жакшы болмок намазың баштап келсең, чын элең умураны максат көрсөң. Кутмандын төсүн тандайм деп коесуң, көрмөкмүн күнгө башың кактап көрсөң. Таарынып каласың да, жан досум ай, тамашалап алып барбайм деп таштап көрсөң. Ойлонуп да бир жолу калкым көрөйүнчү, маке, сен 10-15 килограмм таштап көрсөң, ай эй, эй, эй. Сайраса булбул сыңар сайраш керек, жайнаса кызгалдактай жайнаш керек. Турпатын кор кылбастан бул макемдин троскоң эч убакта таңбаш керек. Алдагы боюнан салмак качып, арыктарын эч убакта танбаш керек. Болбосо тойго барып томпоктосум, тою жоктоң үйүндө жанбаш керек. Мен сыяктуу формада жүрүш үчүн мээнеттен эч убакта талбаш керек. Ага дагы болбосо Мамбет досту нелегал кылып эле айдаш керек, ай эй, эй, эй. Маке, байкасам, элди өзүңө имердиңиз. Үч шайтан оңолсун деп тилендиңиз. Концертиңе төкмакын кылып чакыргансың, кайра бизди шайтан кылып жибердиңиз. Бул макем төгүп жатат санаттарын, жакшы эле кактың окшойт канаттарын. Жакшынакай кечени берди калкым, жалпынын аткаргансып талаптарын. Шайтан дебей бизге окшош инилерди, эми таштасын жаман жуман адаттарын. Жаркырасын, өссүнчү Мамбет байкем, жашоонун ачып жаңы барактарын. Маралдайым деп жүргөн байкебизге ар качан жар болсо экен жаратканым ай, эй, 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 эй. Эми учурсак учкул сөздүн жага алмайын, угарман көрарманга жагар дайым. Көпчүлүктүн баласы Мамбет агам, көмөкөйдөн агызган балар дайым. Биз лампочкадай үчөөбүз жаныңызда, жарыгы көпкө жеткен фонардайым. Азыр үнүңүздүн укпаган жан киши жок, үтүктү сайсаң дагы маралдайым. Көйкөлүп бүгүн концерт берип жатат, көөдөнү көгиримден аралдайым. Эми тийишип азил айттык баятан, биз тилек айтып акырын адалдайын. Мен кантип ак тилектиң айта албайын, мен кантип арабаңды тарта албайын? Биз дагы сүйүнөбүз, кубанабыз, маке жылдыз болуп кыргызга жансаң дайым. Дагы сансыз ырды жазганга өбөлгө болсо экен, садагаң маралдайың аркардайың. Ак калпак элгең ырдап жүрө бергин, аксакал кары болуп картаймайын. Көпчүлүктүн көңүлүнөн чыкпас болгун, көңүлү көөдөнүндөй балпаң байым ай, эй, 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 эй. Концертим болуп жатса бүгүн менин, кандай кетти какшыктап күбүлгөнүң? Кайра чакырып алып шайтан деди деп айтасыңар. Кыскасы, тартылууда тилим менин. Иним деп, шайтан деп койгонума ыраазы бол, ибилис деп айтпаганга шүгүр дегин ай. Мамбет досум багынткан мунар башын, маанилүү концертиңде макем кимдер кубанбасын? Кудай колдоп, керемет элим жолдоп, кылымга жеткизсин макемдин чыгармасын. Бүгүн макем шаң берип, макем концерт берсе, келечек муун макеме ыр арнасын. Бакыт Шаршеналиев, Мамбет акын, Кутман Садыбакасов жана Нурсултан Малдыбаевдар болду. Керемет айтыш курган төрт акынга терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар. Элдин жаркын жазып, керемет ыр арнап берген акындарыбызга ийгиликтерди каалайбыз.